Hayır. Hepsini baş koyup ben başlayalım. Anlatma. Hay saray. Başla. Şimdi strukturasını özgürtüp paydın. Başa kocer aşağı nümetele. Amday, kanday bolup durup bir sıra gördünüz mü? Başla bolup dur, bırak içine başka cak bir parkanı gayrı. Onu da koydum, hazır çoğu casayız. Ama ask question degen ki, knopka kanti özgürtülüyor de Mehmet Bey'e kaldırıp olamışsa şu oydan. Özgürt alıp olamışsa. Aynen de bir şey yapıyorum. Birinci mol jaqtan slogan oylана алышыбыз керек экен. Кишинин слогану туурамас калбайт. Типа ар бир сурооңузга жооп табыңыз деген сыяктуу. Дагы сурап көрсөңөр. Саламатсыз багай. Саламатсыз. Анан могул жерге бир эле кнопка керек окшойт бизге. Кандай дейсиңер? Спросите деген сияқты или напишите вопрос. Хабарда кандай экен? Сонда агай, мен түшүнөм, биринчи түшүнбөй калыптырмын, жакшычы. Бул жөн эле биздин бир портал болот турбай, менде ойлоп аткан бир хабардын хабар сыяктуу болот, анан баары которуп чыгыш керек экен деп. Жок, жок, хабардын портал сыяктуу сурайт да, мисалы. Задать вопрос деген сөздүн кыргызчасы кандай болот? Суроо берүү. Суроо берүү. Суроо. Суроо бер. Суроо бер. Суроо. Суроо берүү. Берүү деп. Суроо берүү. Эми бул жака текст жазыш керек. Бул жактан на хабр вопросы и ответы для IT-специалистов. IT-job. IT адистер үчүн суроо жооп. Жооп. Порталы деп койдук болот. Болот. Адистер үчүн, IT адистер үчүн. Мо үч чоң тамга менен жазылып койбоду. Ошон үчүн биякка биз плагин бар да. CSS жаза турган. Ошону кошуп койсок болот. Буларды да установка кылыш керек да. Так, суроо берүү. Моуну алып салсак болот экен, вообще непонятно бир нерсе. Хорошо. Нормально бир. Нормально, но он опять вот ошёл. Можно. Нормально. Так, мактарына кастом CSS деген келди. Яка бирөөн создай деп коюп оор деген. Анан могул жактан муну классын табабыз. Бунун классы Elementor heading title can. Elementor heading title. Flat text decoration non. Çok mümkünce tanıdık değil mi? Text decoration is. Text transform. Класска
Нан. Так, я так курю. IT job попал, да, как дела? Да. Там IT job, ты не научился продолжать. Хотя здесь перечин, но идет то, что... Пока что найдет эту траву, а нам, если идея идет по все... А? Если... Да, если джакшке не? Немедо, если немедо вон больше джакшрак вот так. Мусоро беру деген басшы кекті, типа. Бірденкені таппай атасыңарды, и потом да. Срок беру, да? Проблема, да, короче. Какой-то проблема антечек, да? Ошо, срок беру, деген, ошо, но басханда гирк кеткен, тоже страница, но изнча часаш керек, да, агай? Жаза койдын да мна, срок жоп. А, туда надо зайти. Вот срок беру, деген, ошо, лака гирк кетет, бе? Не, бяка гирк. Или болса, ошо, срок лор. Или даже молдяка гирк кетер койсы, вот, да? Надо писать страницу дальше, да? Моя кадена кнопка не учебная от сахмата. Так. Давайте запустим. Сидим. Роберу, нам екінсі болса, жоуап тұрды, көрі. Жоуап алу, жоуап көрі, жоуап алу. Көрі де. Жоуап көрі. Типа берілген сұраларға. Жоуап алу, получить ответ болады да ұшында. Жоқ, но немелерді көш керек, типа интерес, все вопросы. Посмотреть, да, вопросы. Болады. Жоуап бері. Жоуап көрі болсақ, да? Жоуап көрі. Ошында сұрау бері, жоуап көрі. Жоуап көрі, как аз question деген сұраныса кетеді. На какой-то, немене, эмпатия керек, да? Мысалы, бір айтишник бар, ошол айтишник келет, ана келгенде айти жоуап, яқта немедет, ошоның немесі да болын айтат, да? Какой-то бір бол бар, да? Ошын айтат. Сен... сұралар таппай атасың или какой-то бір проблеманы шеше алмай атасың ба? Анда типа сұрау бер или жоуап көр. Сұрау бер, ана бол басат. Техникалық сұрауымызға ең жақсы жауапты табыңыз. Кішіне ұқсастым. Чатқа берейін ба? Кішіне ұқсастым, бірақ Дағы ойлан көрілі, или дағы ойлан көрілі. Штарымен кетіп. Часто задаваем вопрос деген құтырып. Жа, часто задаваем вопростар ал уже даярда. Абяқ болса, ошоны даярда етірчі, да? Так, ошоны. Намонда, find the best answer to your technical question. О, ага, ошон котордум да, азыр ошон. Техникалык сурооңузга эң жакшы жоопту табыңыз, башкаларга алардын суроосуна жооп берүүгө жардам бериңиз. IT. IT болуш керек. IT суроо. IT деги сурооңузга
жооп алыңыз жана башкаларга алардын суроосуна жооп берүүгө жардам бериңиз деп айтидеги кошуп коюп коеюн айтидеги сурооңузга эң жакшы жоопту табыңыз башкаларга алардын суроосуна жооп берүүгө жардам бериңиз. Тұратылсын, бәлкеніз фонды өзгөртіп башкача бөлмөк кошобуз. Бияктын дизайн еще жасайбыз. Хоп, бир боль бар, анан ошону пока баспай туруп скролдосо суроолорго жооп берүү. Эмес суроо жооп, суроолор жана жооптор. Или акыркы 5 суроо. Или акыркы да, хлебные крошки болот па агай, которые ушул вопросторду карап карап анан ары-ары кирип кетишет го, ошол сыяктуу. Жок, могул блоктун аты акыркы суроо жооптор. Я акыркы суроолорго жооптор. Жооптор жок дешет. Акыркы суроолор. Эле жаңы берилген суроолор. Ооба агай, ошондой туура окуп калат го, жаңы берүү. Жаңы суроолор. Жаңы суроолор, бардык суроолорду берүү. Эми мугалимге биздин проект жөнүндө айтып бериш керек да. Анткени биз суроо берүүнү бияка чыгарып койдук. Суроо жооп жөнүндө бул суроолор бул жакты басат. Бул жерде болсо бул жерде болсо кайра эле эмне кылыш керек бул жакты. Жаңылыктар. Мо астында өзгөртө албай койгонбузмо? Так, келди. Эми силер деген силерге тапшырма. Могул жака бир могул эски суроолорду өчүрүп, жаңы суроолорду бияка жүктөшүң керек да. Түшүндүңөрчү? Ошого суроо жүктөп, ага жооп жазышың керек да. Аны эле которуп жазсак болобу же эми хабардан алып орусчасын алып которуп анан бияка кошуп койсок болот? Немеден эле алсаң болот? Дискорддон. Ушактагы элдердин суроолорун бе? Ошолорун ушактан эле суроолорду алып. Бизге реальный суроолорго реальный жооптор менен болсо да. Или өзүңөр ойлоп чыксаңар. Таалайтыңар.
Кит установить этот чат там, ты тоже учишь. Они полкнули сролор гранты. Бұл не әлекетті бұл бірікте? Мысалы, гид болса, значит, гид жөнінде, да? Мысалы, WordPress жөнінде сұрасам болады. WordPress стандарт тұрып, мысалы. Шаблон, антип, установка, болады. Адяқа сұрылды. WordPress жаңы жаттың елі. Шаблон кайсыл чатай. Шаблон установка кылыш үчін. Мне кылыш керек. Все, кетті. Анан бүрінгір бәкі жоу тіресін әді. Шаблон ұсынап қылу үшін жақа-жақа қылышы керек деп түсіндіріп отырып. Анамда сұраулар жауап тұрмына сұрау. Аға жауап тұрды. Келдімде чоң сұраулар жазап, қантип, квадратный, жаңа бұлар жауап беріп ашты. Анан көп кейбірлер қысқа жауап беру үшін мүмкін, кейбірлер подробно жауап беру үшін мүмкін. Анан подробнонікі үйде шығып қалады, 5 жолы нравится болып шы. Анан ошондо ошол сұрауға сразу жауап аласың да, башкаларына койчу. Шо нравится дегенді да қойш керек екен да ошондо. Барды ошол. А, вот эти, да? Bots, arms. Анан эсесилер муну бассаңар, бул суроо популярный суроо болуп кала берет да. А, здесь, да, можно. А биз өзүнчө астында деген, ылдый жакта деген, популярный статус өйдө көтөрүлөт деген эме бар болчу да, блок өзүнчө. Анан WordPress-ке киргенде, мына WordPress-ке тиешелүү суроо бар. Анан ушинтип суроо керек болсо, жаңы суроо болгондо, бияктан суроо баштайт да. Шаблон. WordPress поиска. Ан как раз шаблон WordPress чат. Суроо анан бияқта жолу чыгат да. Или буну баспайт, эгерде бияқта 0 жооп болсочу, суроо жооп алат экен. Ана 15 суроо, 21 ответ. Басканда мен 21 жолу сурагам, 15 21 жолум бар, 15 жолу сурагам, мен депутаттан 135 да, то есть мастермен. Чыгып турабы? Ана Рабадарда кимдер ушака кирип кайтты. Ар бир үлкөн агай бияка кирип регистрация болот да? Ага, мен регистрация болот. Оор да. Мен велкам да. Жаңы неме болду? Ана мен суроо берем. Жаңа ушуна сразу регистрация кылып коем да. Или, допустим, неметип койсом болот да. Же болбосо монтип жаңы суроо жиберем. Анан бул модераторго келет да. Биринчи текшерет. Анан биринчи көрөм, ал жаңы суроолор чыгып калды. Анан баары келип жактан сурап турат да. Микрофону эмет атат, кышылдап атат, угулбай калып атат агайдын эмеси. Агайды кудайым. Эмейм, эмиште да? Вот, ошон үчүн биринчи бул жака кирип, бул жакта Unspress деген бар, Unspress. Ошо жакта рубрикалар бар. Бул жака рубрикалар жазып чыгыш керек. Силер суроо берип атканда ошого жараша да, например, HTML, CSS.
JavaScript. JavaScript, JavaScript, там Node.js, там тут уж не вклад, ты инструвар говорит, там уж вот Jupyter поштаюсь, да? А нам и сал хабра там бяхтан фрасак. JavaScript. Ну, мухта сурабар. Шумчата. На как запустить ноль джобкин? Но нужно ли бэкэнд разработчику знать CSS и JavaScript на высоком уровне для фрилансеров? Без чего, да? Где на бизнес срой радко, типа, мен алтай курс окуп тұрып, жұмышқа кире алам ба деген сұрау бар ғой? Ошол сұрау ошол жақта болот, допустим, че? Аранда ең популярный сұрау болот та ошол жақта, че? Ошол жаққа 25 кеші жоу берген болот, аран 15 кеші лайк басқан болот та. Анан интернеттен бірі алтай оқып тұрып, курсқа кірсен болау дегенде, ұшы сылкан жөріп қосар да. Анан бяқта барының жоу тұр болған болот та, типа. Мен үшін тұп оқыған, тек бұлды қайры-қайрылы жоу бірер бей, че? Жоу босо, там, жұмышқа қантып керен, IT-ге тұр тешелі да. Или Бишкекте қандай курстар бар, деген сұры болады. Или, например, Жылдыз Академия қандай оқытат, деген сұры болады. Жылдыз Академия қандай оқытат, жазап тұрып, демеге жүрегілі, есесілер, жоу тау албайтыңар, че? Как бы примерно, че? Или өзің өрлі, бір-біріңгер сұра өрлі, да? Сіздерді бір-біріңгерді сұра бар, да? Бір-біріңгер сұрап, біреу сұрайды, екіншісіне жіберіп қойды, командаға ем оға жоуып жасып олай, істеп, ан бар өзілерін ойларын жасып аштып, та жоуып қолып, че? Құшын деп, құштар. По умолчанию, мұндай сайтта так жоуы болбайткен де, біз өзіз жазат кемізде. Ола. Ошол жазат, анан ең жақшы сұрылыр ғой, башқалар галасава деп. Лайк басып. Анан ошол жоуып, мұндай кішіне жақынырақ болады. Там бияқта рубрикалар болады. Курстар, там, не знаю, HTML, CSS деген болады. Мана мост ансвет, ең көп жоуып берілген сұрылыр деп. Короче, біз аз контент жағын өтіп кеттік, деме жаққа келелі қайра. Сайт жасау жағына. Так, мақта бір плагин бар. Zim Translate деген. Ағай, сіз как администратор кіріп өзгерту отасыз ба азыр? Ага. Сіз администратор сұрды. Біз ошо как администратор болып, бір жағынан кіріп, ошонтип өзгертушүбүз керек қой деме, анткени біз мо өзүбүз неместен кірсек, біздікі өзгертуп кетет. А, сертке редактор турбай, бирок редактор жасап контролдор. Админ деген мына IT job деп бирбен биле. Ошол. Аха. Калган анда бир кимдин баарын өзгертип койсок болобу, администратор кылып тоже баарыныкын эле. Что кирип өзүбүздүн эле өзгөртө берген. Ооба, неме мо IT job менен кирип турула. Мон басасыр. Ылдый жакта Аны го билесің бе, просто это бүгін атын болот кен деп че? Жоқ, роль болот там, роль редактор. Ага, роль деп тұрып. Админ. Бірақ админ полный доступ бар да, ему, конечно, барыңар админ болғасыңар, барыңар барын біліп, бұзып салсаңар болот деп че? Бірақ ишенем да бұзбағаныңарға. Барыз бір керіп деген, өзгертөлі дегенбіз да, анан редактор болып, барызға бірізге роль беріп тұрып, анан өзгөртү эртең менен келип туруп келсек жоолар өзгөрүлбөнбүз деп кой акасы обновить эткенде көрбөптүрбүз да басыпчы анан кайра жасап чыктык ошо так мында каждый өзгөрткөндө обновить этип туруш керек экен да сактап туруш керек да автоматик сакталбайт да а бизде өзгөртү өзгөрт Түрттесі келсек бар, қайрыл пана ойды қой. Ошан түрін өтті адамшы. Пока через боль өтмейінші. Жоқ, просто обидно было. Мы с доскальки сидели. Түнкі саат 3-4-ге чейін отырғамыз тоже. Елестеткілі ошол емін нерсеге, мысалы, сіздерді жұмыш қалғанда, ал нерселер обычно көп ақшалар қорытылатты. Сіздерді, допустим, 10 мин деген ақшаны ары-бері қорытылатсыңар, жылдырып че анан бир нерсени туура эмес деп салар кандай ашып кое берет ошон үчүн көбүрөөк тажрыйба деген ошондон да канчалык көп ар кандай нерсени кыла берсең тажрыйба топтолуп баштайт да хорошо мындай бизде неме келди ask a question плагин келди ask a question кандай болот ошондо суроо берүү суроо бериңиз или суроо берүү э суроо берүү эле болсун Сохранить колбас в кровь. Нам бяхтам нулететь в кровь.
мына суроо берүү болуп калды. Мына кемеселерге тапшырма, мол ссылка менен. Hello Green. IT job. Так, бунун кереги жок. Азыр. Print 3'dan gereği yok. Logo bitti. Gereği yok. Bitti. Şablondu kırgız diline kotoru. Değil. Musulka girip durup сайттағы просмотров деген сияқтыларды қырғызша қотырып кіріш керек та. Так, қай кетіп қалдым? Көп сөйлемей кетті. Өшіре тұрайын. Мосылка менен кіріп. Просмотров. Бұл жоқ екен, бұл орыстардың өзінікі екен. Допустим, votes дегенде. Votes. Шайланды ғой? Жоқ. Шайлау ғой? Доғыш. Доғыш. Все. Доғыш деп қатарауыз. Answers дегенде жоқ. Жоп. Біз как раз жаңа неме жазалық біле? Деф күздеме IT job. Жоқ, бұл немес болды. Жошында біле. Неме ноушынан жазалық біле? Как раз ошол болып қалды да, зірмі. Сұро, доуш, жоп. Үшінтеп, мұл көрген нәрсенерді answers, votes дегендерін барын өзгөріп шығышына керек. Шаблондығы аңызды жазылғандарды questions дегендерді. Солор. Көрсеңір, шығынды жазап барқаны көріп қалсыңыз, номерін өзгөртесің бар? Тапқаның арын. Тапқаның арын жоқ өзгөртесіз. Search questions, ask questions дегендерін барын. Анан, екінші тапшырма, рубрикаларды жазу. Анан, соро, жоқ жазу. Это бир 10-15 штук жазсаңар жетет да. Для стартач. Чтобы биз бирөөлөрдү киргизгенде көрсүн да ушундай экен депчи. Адашып кетпей. Блог болсо жаңылыктар чыгарабыз. Биринчи пост даярдасаңар болот. Типа IT job деген эмне деп азыр силер демеге даярда деп келет да. Инстаграмщиктер келет азыр силергечи. Бизге пост даярда берле деп. Вот ошол постту даярдап атканда как раз ушул жакка да жазып койсоңор болот. Ошол посттогу тексттерди бакаларга өтүшүп салалы. Анткени бирөөлөр сураганда кайра-кайра жооп берип отурбай, ошол жакта текст болот да, IT job деген эмне дегенчи. Да бир плагин кошуп коюш керек бул жерге. Кыртылат деген. Активный экен. Муну өчүрөбүз. Предметтер болуп калат ушуну автоматически. Анан ал жакта постоянный ссылки деген бар. Кыскартып коебуз, кыскача ссылка болсун. Ошондо ал жакты басканда предметтер болуп калды. Бияка текст жазылат. Мындарды өзгөртүш керек. View profile келип, бияктарды өзгөртүш керек тоже. Эми текстерди таап, байланышу мында өзгөртүш керек текстерди. Анан мол
ылдый жагын өчүрүп салышыбыз керек. Көчөтө мен таппайтам. Ошол ылдый жагын вообще өзгөртө албай койгонбуз го, даже агай анан ask questions деген мени ылдый жагында жашыл ушул кнопканы өзгөртө албай койгонбуз да. Жоопту коелу. Хорошо, өзгөртөбүз. Давайте могу жакты дагы чогуу турганда ойлонуп көрөлү. Могул эки блокту эмне кылсак болот? Кадыр баркайы болуп, кантип кадыр баркайы болот? Агай бул деген биз ойлогонбуз да. Эми жаң вот как силер до этого эле айтып кеткендей эле вопрос бирөө берет, анан чем больше вопросов вот на этот вопрос лайки соберут адамдарчы, анан популярный болот эң жакшы жооп берген үчүн такой статус депчи, типа награда. Анан ошо керекпи, кереги жокпу, если вот здесь уже на этот они голосуют, да? Автоматом көтөрүлөт да. Кереги жок окшойт мунун. Мунун. Могул блокту эле калтырып койсок болот окшойт. Чем пока для старта чем минималистичный болсо ошончолук жакшы да. Эй, башка кнопканы басматам. Эми мол жерге IT job деген эмне? Жол болсо биз жөнүндө сайт жөнүндө маалымат кандай? Долбоор жөнүндө деп туруп. Долбоор жөнүндө. Бул жака немени жазып коюшубуз керек? Notion'де бир нерсе барбы? Ойлоп чыккан. 24 ба? Notion. Так, IT job. Бул кыргызча IT тилинде болгон сүйлөшүү. IT job башталып анан бүтүп калган да, бияк жерде токтоп калган просто. Муну жазып коюп турабы? IT job долбоору бул кыргызча IT тилинде болгон сүйлөшүү жана. Эмедеги чаттагы эмени окуп көрөсүзбү? Техникалык чакырыктарга жооп табуу жана салым кошуу үчүн коомчулукка негизделген онлайн мекиндик. Ушинтип койсок болот. Жок, көбүрөөк текст керек экен да. IT job. Хорошо. Маяка IT job. IT суроо job. Анан бул жерге кыргызча IT тилинде кыргызча IT IT суроолорго онлайн тилдеринде что-то транслат. Шел персону заголовок, сонун текст керек шул жерге. Чтобы биз жөнүндө узун жазбай калгангача, проект жөнүндө. Мол жака тексттер чыгарганда, тексттер жазатканда ойлонуп көргүлө, кандай суроо жазат, кандай жазсак болот. Идея келгенде өзгөртүп койсок болот да. Түшүндүңөрдү эмне жөнүндө? Силер кимсиңер дегенде, чтоб көп окуусун үчүн. Бул жака да бир нерсе жазып койгула тоже и все бүттү. Мамак как раз бир болуп калды уже. Футурда окшойт. Окуум.
Амна, ол жақта екен. Футер. Ағай, мау, ақырқы, қырғызша IT тармағындағы сұрауларға жауап табу жана салым қошу үшін қолымшылыққа негізделген мекендік. Жақсы. Чатқа жіберіп қоямын. Эми бул жака текст жазгыла. Биз эмнеге керекпиз, эмнеге баалуубуз? Тигине мындай узунураак. Узунураак. Эмне үчүн биз жазып атабыз мунун баарын деп ойлонуп, көрүп мегенди айтып. IT деген оор нерсе, storytelling кылыпчы. Бул жакта иштеп атканда ар дайым көптөгөн бир көйгөйлөргө жолугасың. Анан анын баарын чаттардан барып издейсиң, телеграмдардан барып. Ошол көйгөйлөрдү чечүү үчүн биз атайын ушундай долбоор жасаганбыз. Келгиле достор, чогу ушул биздин чөйрөнү өнүктүрөлү дегенде чоң текст жазып койсоңор кызыктуу. JavaScript страшилкаларын жазып коюп. Ооба. Силер билесиңер, бир проблема чыкса, аны чечүү үчүн абдан көп жумуштар кетет. Жалгыз отуруп 5 саат иштейсиң. Андан көрө ошол жакка суроо берсең, билгендер батыл жооп берип коёт дегенде ошондон коздоп туруп текст жазып койсоңор эмне жака. Мындай бир сүрөт коюп коесиң, всё. Анан ошол немени копи-пейст кылып ар кайсы жака коюп кете бересиз да, бирөөлөрдү чакырып аткандачы. Мисалы, чакырасың да, эй жүр ушу IT жоопко келип суроолоруңду бер дегенде, ал эмне дейт да, анан ушул текст алып жүрүп коесуң да, эй ушундай ушундай депчи. Дежурный эме турбайбы, э? Дежурный этип. Неме да, бренд жазып атканда ошол брендтин описаниясы да, как раз. Так. Все, анан бул жака биздин социальный сеттер болот. Футер өчүп калды арасы, ну. Сом болуп калды моу сүрөт, э? Ушундай сүрөттү дагы мол жака дагы бир сүрөт коюп коюш керек экен. Ушул кыздырган. Бирок бош неме да? Нарты издеп коюш керек. Жактан айти. Мындай сыяктуу жок жакка каралар экен. Жалоп сүрөт издеп көргүлө. Могу сайттагы сүрөттөрдү өзгөртүш керек. Буну муну дагы жакшы сүрөт экен, бирок ушуга ошол сыяктуу сүрөт издеп анан муну дагы артында, анткени бул шаблондун сүрөттөрү да. Силер шаблон коюп контролсуңар деп сразу билинип калат. Все, даяр уже. Молар жаза койсоңор уже запускать сетип баштап атат. А как запускать агай муларды? Бир даяр болгондон кийин көрөсүз да, э? Эми даяр болгондон кийин неме тандайбыз? Домен? Домен. Бесплатный домен менен иштетерсек болобу? Жок, платный дагы сатып алабыз. Окей. IT job деп сурайбыз. На IT job 1 евро турат. Это в месяц? Год. Год. Год бирок, евро? Ой, классно. Бирок где-то 10 еврога чейин чыгып кетет да, анткени бул биринчи келгенде. Аз казино салсак. 21 евро. Жок, бул 2 жылга. Если 5 жылга алсаң 10 евро болот. Год. Ой, классно. Нормально, да? Анан биякта itjob.com кылып коебуз да, анан уже болду. Чыгарып баштайбыз, баса мобильный телефондун арасында текшерип коюш керек кандай болот экен. Вроде нормально. Агай, бир суроо. WordPress менен жасаган сайт, анан кийин верстка кылган сайттын экөөнүн кандай айырмасы бар? Верстканы бул WordPress-ке чейинки жөнөкөй эле голый HTML да, мисалы мондай эле HTML. Да. Всё. Анан ал HTML-ден эч кандай динамический немелерди өзгөртө албайсың да, биз муну басканда динамический өзгөрө албайбы? Өзгөртө албайсың. Аны болсо артына кайра WordPress-тин тегтерин коюп, динамический кылып коесуң да, анда келип коесуң. Всё. Ну, почти айырмасы деле жок экен, экөөтүн эле
бирде эле иштейт да. Жок, мисалы верстканын артында WordPress жазсаң болот, башка CMS жазсаң болот, программа нолдон жасап баштасаң болот, вообще башкача жазсаң болот да. WordPress, верстка ошол WordPress-ке ээлене турган процесс. Процесс. Где-то мы молодежды, да? Верстка. Дизайн внутренних страниц менен программирование ортосундагы верстка, да? Сен бул дизайнын версткалап туруп программисттерге бересиң, и программисттер аны жасалат, да? Аны WordPress-тен жасаса болот, Ruby-ден жасаса, Java-дан жасаса, C#, C++-тен жасаса болот, или башка CMS-терден жасаса болот, айырмасы жок, да? Бирок баары верстка жазашат. Или там, например, мисалы Facebook-туку деле верстка, да? Бирок анын артында кандай технологиялар турат, туурабы? Анын артында верстка. Бирок Facebook WordPress-те иштебейт, да? Ошо, бүттү анда биздин жолу ошо. Хорошо, агай, чоң рахмат да, записти. Рахмат. Записти немеден сурасыңар? Улдагазданбы? Убактын айтсаң, мисалы, бүгүн 10:10 саат 8:00 жолукканбыз бир нерсе десеңер, ошолун чыгарып берет. Ага, это кечирес, дагы бир сыра көрсөтүп бересизби, когда мен вот это мол иштеткенди? Аны чогу иштетесиз? Шашпай. Нет, я просто этот бир жолу WordPress-ти иште өзүнчө иштетип көрөйүн дегем да, анан кантип эметет өзүнчө этот мол GoDaddy-ге кирип анан. Бир бияктан домен сатып алат, анан доменди настройкасына кирет. Хостинг сатып алат, анан домен настройкасына кирип. Телефон, допустим. Ошол жактан немени кылат? DNS-тер настройка кылат. DNS болсо сервер кетет, серверде болсо WordPress турган болот. Технически оңой эле, бирок айтканда жакшы. Оорук болот. Оңой эле бир чет. Рахмат агай. Ай, чоң рахмат. Полезный болду. Чоң рахмат агай. Сөйлөшүп аткан жерлериңиздин баарын оңдоп кеттиңиз. Сүйлөштүк эмесиңер. Калган уланта кеткиле. Уят кыла. Рахмат. Ошондо жалаң кыргызчага которуп турабыз. Кыргызчага которуп анан суроолорду толтура бергиле. Ар кимиңер өзүңөр аккаунттардан толтурсаңар как раз разнообразный окат да. Мен берки суроолорумду баягы өчүрүп салайын. Меникин. Пока ала берсин агай. Кийин өчүрүп алабыз. Хорошо, анда сүйлөштүк. Алиңиз чоң рахмат. Макул, жакшы, сау бол. Записти алсак болот да, тиги дискорддон эле. Молдогазыдан. Молдогазыдан сурайсыз. Окей.